Баткен облусунун Кадамжай райондук соту параны жеп алган тергөөчүгө өкүм чыгарды. Кадамжай районунун ички иштер бөлүмүнүн тергөөчүсү 1980-жылы туулган Нурлан Балтабаевга каршы опузалап пара талап кылуу, кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренелери менен кылмыш иши козголгон. Соттук материалдарга ылайык 2017-жылдын 17-ноябрында милиция кызматкерлери тарабынан Hyundai Porter унаасынын айдоочусу Кошназар Жолдошовду кармашкан. Айдоочу Өзбекстандан мыйзамсыз түрдө металл алып келгендиги үчүн кармалган. Милиция кызматкерлери кылмыш ишин козгобош үчүн $1000 пара талап кылышкан. Сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп пара $500 түшкөн. Айдоочу УКМКга кайрылып Баткен прокуратурасы кылмыш ишин козгогон. Атайын операция жүргүзүлүп, айдоочу белги коюлган $100 да жана 10 000 сомду Балтабаевдин кабинетине алып келген. Бирок тергөөчү дагы акча талап кылган. Балтабаев УКМКнын кызматкерлерин көрүп дааратканага чуркап бара жатып акчаны жутуп алган. Сотто тергөөчү күнөөсүн мойнуна алган эмес. Соттолуучунун айтымында ал кабинетинде иштеп жатканда айдоочу келип акчаны таштап кеткенин көрбөй калган. Көргөндөн кийин айдоочуга акчасын берейин деп чыкканда УКМКнын кызматкерлерин көрүп калган. Акчаны кантип жутуп алгандыгы эсинде жок. Сот Нурлан Балтабаевди кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча актап, опузалап пара талап кылуу беренеси боюнча күнөөлүү деп таап, 898 830 сом айып пулду салды. Булак факт KG сайты.